Эч убакта качкан жок, ал элдин биримдигин сактап кетти. Мына ушуну туура түшүнүшүбүз керек да. Мына Алмаз Шаршенович бир акмакчылык кылды. Акмакчылык ошол жерден ушу кылмышкер деген сөздү айтканынын өзү уят. Анткени андай кылмышка ал киши, Бабанов, барган жок. Если кылмышкер дей турган болсо, мына кылмышкер ошол өзүнүн учурунда ошо бүт ушу бир эле немеге эмес, почти жарым дүйнөгө аты чыккан ошо немени, кылмышкерди кое берип отур. Бабанов неме, жанагы Бакиев, Адыл Бакиев отурат эле, аны кое бергизди. Берки жана Крим дүйнөнүн Батукаевди кое берип атат. Мына ошолорду кое берген кишинин, мунун, Алмаз Шаршеновичтин өзүн отургузуш керек эле. Ал кишиге мен боло береби деп калдым, ал айтпаган сөздү айта берет. Мына биз үчүн эле, таластыктар үчүн эмне деген жаман сөздү айтып койду. Ошол үчүн чоң жооп бериш керек эле. Нарындыктарды эмне кылды, аларды эмне деген сөздөрдү айтты? Башка ошо өзү менен чыккан атаандаштар да эмне деген сөздөрдү айтып атты? Падышанын айта турган да сөз эмес болчу. Мына ушундай бир немелерге барып алып туруп, анан актан ак кишини алып барып туруп, ушу бир ушу кыргыз элине керектүү уулубузду алып барып туруп, жаманатты кылып койду да.